Bir okrugtan 30 talapker Bişkek'ten Lenin okrugundagı şaylonun jıyıntığı. Uluttuk krokodildir. Dip Akademiyanın kafedra başçısı el aralık forumdagı sözü üçün jawap berebi. Salyuttan jabırkaган okuuçu Suzaktagı okuyadan kiyin mektep direktörü orun basarı menen işten ketti. Ушул жана башка жаңылыктар менен тааныштырып эфирде күнжүрүш маалымат программасы студияда Мирлан Маматалиев саламатсыздарбы. Өзбекстандын Самарканд шаарында кыргыз-өзбек мамлекеттик чек арасын демаркациялоо боюнча өкмөттүк делегациялардын жолугушуусу болду. Кыргызстандын министрлер кабинети кабарлагандай жумушчу топтордун жыйындары жана биргелешкен демаркация комиссиясынын биринчи отурумунда чек аранын айрым тилкелери боюнча биргелешкен изилдөөлөрдүн жыйынтыгы талкууланды. Жыйынтыгында тараптар мамлекеттик чек араны демаркациялоо боюнча ченемдик укуктук жана техникалык документтерди бекитишти. Тиешелүү протоколдорго кол коюлду. Эки өлкөнүн чек арасын делимитация жана демаркациялоо аяктаганын президент Садыр Жапаров быйыл 27 январда Бишкекке мамлекеттик сапар менен өзбек президенти Шавкат Мирзиёев келип кеткенде айткан. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин борбордук аппаратынын жаңы имаратынын курулушу башталды. УКМКнын маалымат кызматы билдиргендей, пайдубалга капсула салуу иш-чарасына мекеменин Камчыбек Ташиев баштаган жетекчилери, ардагерлер катышты. Ташиев анда заманбап имараттын курулушу менен коопсуздук кызматкерлери ишинин натыйжасы жогорулай турганын белгиледи. 16 майда УКМКнын Сокулук райондук бөлүмүнүн имараты капиталдык оңдоодон өткөнү белгилүү болгон. Былтыр Мартта атайын кызматтын академиясынын имараты курула баштаган. 2021-2022 жылдары бир катар район жана шаарларда мекеменин жаңы имараттары курулду. Кече күнү Бишкек шаарындагы бир мандаттуу номер 26 Ленин шайлоо округунда мөөнөтүнө мурда өткөн депутаттык шайлоодо добуш берүүнүн жыйынтыгы боюнча талапкер Дамира Ниязалиева жеңишке жетти. Автоматтык эсептөөчү урналардын жыйынтыгына ылайык Ниязалиева шайлоого катышкандардын 35,83% добушуна ээ болду. Башкача айтканда ага 6242 шайлоочу добуш берди. Аталган аймакта 125 миңдей шайлоочу катталганына карабай өнөктүккө анын 13,95% гана катышып, соңку 3 жылдагы эң төмөн көрсөткүч болуп калды. Кененирээк Таза Гүл Эмилбекованын материалында. Бишкек шаарында өткөн кайра шайлоодо бир мандаттуу номер 26 Ленин шайлоо округундагы өнөктүктө талапкер Дамира Ниязалиева алдыга чыкты. Борбордук шайлоо комиссиясы кабарлагандай добуш берүүгө бул округдагы шайлоочулардын 125 миңдей шайлоочусунун 13,95% гана катышып, бул соңку 3 жылдагы эң төмөнкү көрсөткүч болуп калды. 29 талапкердин ичинен алдыга чыккан Дамира Ниязалиевага шайлоого келген 17,423 адамдын 35% же болбосо 6242 добуш берген. Ниязалиева Дамира Баскановна 6242 добуш же 35,83%. Алдыңкы бештикке кирген талапкерлер Дамира Ниязалиева 35,83%, Улан Сариев 11,88%, Эртай Исаков 7,56%, Акыл Айтпаев 5,67%, Аттокур уулу Илимбек 5,15% добушка ээ болду. Мөөнөтүнө мурда өткөн шайлоодо 3-чү орунга илинген талапкер Эртай Исаков буга чейин Ниязалиеваны добуш сатып алууга айыптап чыккан. Ал бир нече адамдын акчасына отурган видеосун таратып, алар Ниязалиеванын тарапташтары экенин билдирген. Ал эми социалдык тармакта жарыяланган бул билдирүүлөр боюнча үн каткан Ниязалиева муну атаандаштарынын каралоосу катары сыпаттады. Өнөктүктүн жүрүшүндө Боршайкомго эреже бузуулар боюнча 9 арыз түшүп, 6 кайрылуудагы маалымат тастыкталган эмес. Ал эми үчөөнү укук коргоо органдары териштирүүдө. Корутунусу шайлоонун жыйынтыгына таасир этиши мүмкүндүгү расталды.
Doğuş satıp alular boyunca bir bildirü İçki İşler bölümünde tergö jürgüzülüp atat. Ошондой эле дагы эки билдирүү боюнча укук коргоо органдары да кароодо. Биздин электрондук реестрде мындай кеңири маалымат көрсөңүздөр болот. Айтып кеткендей, ар бир участкалык жана округтук комиссиянын добуш берүүнүн жыйынтыктары чыгып атканда жана Борбор шайлоо комиссия тарабынан шайлоонун натыйжалары аныкталып атканда баардык келип түшкөн маалыматтар арыздарга дагы акыркы чечимдер чыгарылат. İçki İşler Ministerliği Mönötnömurda belgilengen kayra şaylo baştalgandan beri mıyzam buzu faktısı boyunca jalpı 15 arız tüşkönün bildirdi. Alımı Ministerlik Niyazaliyevanın ştabında işte ittigen ügütçülörgü baylanıştuğu doğuş satualı faktısı iliktenip jatkanın bildirdi. Ошо подкуп голосов жана кайт бергенде эле РТСКвтын тарткан видео тасмасы боюнча териштүү жүргүзүлүп, ошо автоунаада иште автоунаада отурган жаранга чакырылып суракка алынды. Анын көргөзмөсүнө ылайык болду. Дамира Ниязалиеванын мындай расмий эмес өкүлү катары өзүн тааныштырып атат. Дамира Ниязалиеванын айтуусу боюнча анын көргөзмөсү боюнча Дамира Ниязалиеванын көрсөтмөсү боюнча ал ошол шайлоо участкасында отуруп мыйзам бузуучулуктар аныкталган болсо ага кабарлоо боюнча отурган деп көргөзмө берип атат. Өнөктүктү алдыга чыккан талапкер Дамира Ниязалиева учурда 63 жашта, Нарын облусунун Жумгал районунун Арал айылында туулган. Буга чейин Жогорку Кеңештин 4-5 чакырылышынын депутаты болгон. Аткаруу бийлигинде вице-премьер жана саламаттыкты сактоо министри кызматтарын аркалаган. Борбордук шайлоо комиссиясынын чечимине нааразы талапкер 3 күндүн ичинде сотко даттаналат. Айта кетсек, мөөнөтүнө мурда шайлоо өткөрүүгө мурдагы депутат Жанбек Абировтун кафедеги мушташ чырына байланыштуу мандатын тапшырганы негиз болгон. Таза Гүлем Илбекова, Талантбек Аширов, New TV. Сузак районундагы номер 16 Акбаров атындагы мектебиндеги акыркы коңгуроо салтанатында катталган окуяга байланыштуу директордун милдетин аткаруучу Нажмединов жана анын окуу тарбия иштери боюнча орун басары Абдулла Хожаева ээлеген кызматтарынан бошотулду. Бул тууралуу Билим берүү жана Илим министрлиги кабарлады. Маалыматта айтылгандай 25 май күнү аталган мектептин 11 класстарынын бүтүрүүчүлөрү салтанаттуу иш-чара өтүп жаткан аянтка кирип келе жаткан. Бүтүрүүчүлөрдүн бири пиротехникалык каражатты күйгүзүп жаткан мезгилде 7-чи класстын окуучусу анын жанына кокустан бара калган. Натыйжада 7-чи класстын окуучусунун бети күйүп калган. Ал дароо Жалал Абад шаардык ооруканасына жеткирилген. Учурда бейтапканада дарыланып жатат. Министрлик анын абалы канааттандыраарлык экенин билдирди. Билим берүү жана Илим министрлиги жалпы билим берүү мекемелеринин жетекчилерине ар кандай салтанаттарда пиротехникалык каражаттарды колдонбоо боюнча түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, кол койдурулганын маалымдады. Социалдык тармактарда Тышкы иштер министрлигине караштуу дипломатиялык академиянын кафедра башчысы Айнур Жоробекованын тил жөнүндө сүйлөгөн сөзү кызуу талкуу жаратууда. Жоробекова Орусиядагы эл аралык форумда тил жөнүндө сүйлөп жатып, улуттук крокодилдердин нааразычылыгына карабай, Кыргызстанда орус тили бардык тармакта жетиштүү колдонулат деген. Мындан улам академиянын профессоруна нааразычылык күчөп, терс пикирлер чыңалууда. Жоробекова тилдин кадыр баркын шек келтирген үчүн жоопко тартылабы? Буга мамлекеттик тил комиссиясы кандай чара көрөт? Бул турасында Акыл Аймаратованын сюжетинде сөз болот. Медиа боюнча айтсак, толук Орто Азия үчүн жооп бербейм, бирок бизде орус тили расмий тил катары баш мыйзамда жазылган. Кыргызстандын аймагынын 90%ына спутник таркайт. Кыргыз жана орус тилдеринде билим берген мектептер дээрлик тең чамалуу. Улуттук крокодилдердин каалоосуна каршы жогорку окуу жайларда окутуу орус тилинде жүргүзүлүп келет. Бул сөздү Тышкы иштер министрлигине караштуу дипломатиялык академиянын кафедра башчысы Айнур Жоробекова Орусиядагы эл аралык форумда сүйлөгөн. Тасма интернетке демалыш күндөрү жарыяланып, академиянын профессоруна карата дароо терс пикир чыңалды. Социалдык тармактын колдонуучулары Жоробековага мамлекет мыйзамдын негизинде чара көрүп, наамдары болсо ажыратууну сунуштоодо.
el aral dengeldeki forumda kırgız ökülü öz ulutun kırgız bolup turup öz ulutun nasyonal dep aytkanı krokodil dep aytkanı bul geçirilgis jana kılmış joona tartıla turgan iş. Себеби улуттук арнамызга шек келтирүү беренеси бар. Мына ошо берене менен бул айымды кылмыш жооуна тартуу зарыл. Мен дагы бир жолу айтайын, бул улуттук арнамызга шек келтирүү биздин кыргыз тилине, биздин үрп-адатка, негизи эле биздин кыргыздын diline şey keltirüü bul geçirilgis derse oşondan men oyumça Jogorku Kengeşke men Nurlan Mırzağa da kayrılığı joldodum. Tez arada Jogorku Kengeşte karalıp kızmattan çettetilip kana koybostun mıyzamga layık prosessualdık normala layık jopkerçiligi daha karalış gerek. Кыргыз тилин аздектеп сүйлөгөндөрдү улуттук крокодилдер деп атаган Жоробекованын сөзүнөн президентке караштуу мамлекеттик тил жана тил саясаты боюнча улуттук комиссияда кабардар. Мындан улам аталган мекеме улуттук тилди кемсинткени үчүн академиянын профессоруна тиешелүү чара көрүлөрүн билдирет. Эми чара көрүү аракетин көрүү керек. Менимче эгерде жөнөкөй эле катардагы бир кызматкер болсо, же болбосо, жаран болсо, балким баягы эмоционалдык эмне айтылган делиниши мүмкүн. А бирок бул эжекебиз эл аралык конференцияда айтып атпайбы. Эл аралык конференцияда өзү кафедранын башчысы экен дипломатиялык академиянын. Менимче кайрылабызбы, мына эки күндүн ичинде биздин мыйзамыбыз үчүнчү окууда каралат. Ошондон кийин колубуз бошоп калса, анда биринчи аңгемелешүүгө аракет кылып көрөбүз. Эгер дагы кайталап өзүн өзү позициясынан кайтпай турган болсо, анда албетте биз хор орундарына кайрылабыз. Мамлекеттик тилди өнүктүрүүгө бир гана кыргызстандыктар салымын кошо алышат. Анткени кыргыз тили ата-бабадан бизге мурас катары берилип, ал муундан муунга өтүп келет. Мындан улам филология илимдеринин кандидаты Зарыл Алымбаева ар бир кыргыз атуулуу кыргыз тилинин жактоочусу болсо, ал мамлекеттин тилдин өнүгүшүнө салымын кошо алат дейт. Кыргызда жакшы сөз бар. Өз агасын агалай албаган бирөөнүн эшигин сагалайт да. Анан жаран катары менен жогоруда да айтып өтпөдүмбү, ар бирибиз тилибизди, энебизди кандай сүйсөк, мекенибизди, балабызды кандай сүйсөк, жаран катары биздин парзыбыз тилди сүйүү, эшикке чыкканда, сыртка барганда ушул мекенибиздин ар бир ташынын, тилинин, сөзүнүн, каада салтынын, нарк насилинин, ошол элдин жарандарынын коргоочусу болууга. Биз сыртка чыкканда ар ким өзү үчүн эмес, өлкө үчүн жооп бериш керек. Сенин аркаңда кыргыз улуту тургандыгын, сенин аркаңда кыргыз мамлекети тургандыгын эске алуу керек да. Ал эми коомчулукта академиянын профессоруна терс пикир айтылып жаткан учурда Жоробекова социалдык түйүн аркылуу улуттук крокодилдер деп айткан сөзүнө түшүндүрмө берген видеосун жарыялады. Түшүндүрүшүм керек болчу. Национальный крокодил дегенде. Аны байкадыңар, мен күлүп тиякта карап айттым. Айрыда биз ошо немени колдонобуз ошо терминди. Анын крокодил деген билбейм. Крокодил деген бул кандай десем, бул изначально жылкыч айбан. Дегени менен мамлекеттик тилди өнүктүрүүдө ар кандай тоскоолдуктар жаралып келгени жашыруун эмес. Бул көрүнүштү адистер кыргыз тилин өнүктүрүүдө улуттук идеологиянын жоктугун жүйө келтирип келишет. Филологтор эл аралык форум болобу, мамлекеттик иш-чарабы, айтор кандай гана учур болбосун улуттун патриоту катары сөз айтууга оозу барбаса да, өзгөчө тил маселесине келгенде өтө аярлап, этияттап пикир билдирүү зарыл дешет. Коомчулукту дүрбөткөн окумуштуунун сөзү боюнча тиешелүү тармак кандай чара көрөт, азырынча айтууга эртелик кылат. Акылай Маратова, Талант Ашыров, New TV. Президент Садыр Жапаров малга салык салуу демилгесин колдобойт. Бул тууралуу президенттин администрациясынын маалыматтык саясат бөлүмүнүн башчысы Дайырбек Орунбеков билдирди. Анын айтымында Жогорку Кеңештин депутаттары демилгелеп жаткан мал жандыктарга салыктын түрүн киргизүү сунушу коомдо терс пикирлерди жаратууда. Мындай демилгени мамлекеттик бийликтин позициясы катары түшүнүп алгандар да жок эмес. Ага байланыштуу президенттин администрациясынын маалыматтык саясат кызматы төмөндөгүлөрдү билдирди. Президенттин
barлыгы менен өткөн 2022 жылдын апрель айында фермерлерге жана дыйкандарга жеңилдиктер берилген. Анда айыл чарба багытында пайдаланылган жерлер 3 жылга салыктан бошотулган. Аталган мөөнөт аяктагандан кийин жер салыгынан бошотуу маселеси кайра карылат. Президент фермерлерге жана дыйкандарга жеңил шарттар түзүлүшү керек деп эсептейт. Ошондой эле депутаттардын мал жандыктарга салыктын түрүн киргизүү демилгесин колдобой турганын маалымдайбыз деп айтылат билдирүүдө. Белгилей кетсек, буга чейин Жогорку Кеңештин депутаты Жеңишбек Токторбаев малга салык салуу боюнча мыйзам долбоорун коомдук талкууга алып чыккан болчу. Быйыл айыл чарба өсүмдүктөрү өткөн жылга салыштырмалуу 4000 гектар жерге көбүрөөк айдалды. Бул туурасында айыл чарба министринин орун басары Нурдин Алишеров жазгы талаа иштеринин жыйынтыкталышы боюнча маалымат берип жатып билдирди. Айтымында буга чейин иштетилбей келген жерлер айдоо жер катары колдонулуп, муну менен айыл чарба өсүмдүктөрү айдалган жердин жалпы аянты 1,232,000 гектарды түзгөн. Ал эми жазгы талаа иштери учурунда жалпы 42,2 миң тонна күйүүчү майлоочу май сарпталган. Маалымат жыйындын жүрүшү туурасында кененирээк кесиптешим токтолот. Кыргызстандагы сүттү Орусияга экспорттоого уруксат бериле элек. Буга Орусиянын Россельхознадзор мекемеси 21 апрелден тарта Кыргызстанда өндүрүлгөн сүт азыктарын Россияга кирүүсүнө тыюу салганы себеп. Эки тараптуу жолугушуудан кийин аталган мекеменин комиссиясы өлкөдөгү 5 сүт өндүрүүчү мекемени текшерип, учурда жыйынтыгы күтүлүп жатканы белгилүү болду. Министрликтин маалыматы боюнча сүттү Орусияга экспорттоо 2022 жылдын 2-чи жарым жылдыгынан бери активдешкен. Сүт өндүрүү боюнча отчёттук мезгил боюнча республикада 422,000 тонна сүт өндүрүлгөн. Бул өткөн жылга салыштырмалуу 8255 тоннага, же 8% көп сүт өндүрүлдү. Бизде экспорт боюнча билесиздер, жана Россельхознадзор тарабынан кемчиликтер көрсөтүлгөн. Ошол боюнча азыр жоюу иштери жүргүзүлүп жатат. Анан кийин ушу процедуралардын баары бүткөндөн кийин Россельхознадзор онлайн текшерүүдөн кийин анан кийин кайра уруксат берилмекчи. Негизинен Кыргызстанда өндүрүлгөн сүттүн 80% Казакстанга экспортолот. Мындан улам учурда сүт азыктары кошуна өлкөгө гана жөнөтүлүп жатканы белгилүү болду. Ошол эле учурда сүттү Өзбекстанга да экспорттоо боюнча сүйлөшүү жүрүп жатканы аныкталды. Бүгүнкү күндө мына айтып кетишти. Былтыр 2022 жыл 21 жылдан баштап Өзбекстан Республикасы менен бизде сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп атат. Ал жакка дагы ошол биздин сүт азыктарын Өзбекстан Республикасына экспорттоо боюнча. Бүгүнкү күнгө чейин мына биз сүт ассоциациясы менен биргеликте ал жакта бир топ баягы сүйлөшүүлөр жүргүзүлдү. Ал жакка алардын өкүлдөрү да барып келишти 22 жылда. Ошонун жыйынтыгы менен жакынкы арада уже сүттү баягы экспорттоо мүмкүнчүлүк ачылды. Бүгүнкү күндө сүттү экспорттосо болот. Бирок негизги талап ал жакта реестрге кириш керек болуп атат. Ошол Өзбекстан тарапта өзүнүн реестри бар сүт экспорттоочулардын. Андыктан Өзбекстанга сүттү экспорттойм дегендерди министрликке кайрылууга чакырды. Жыйында алдыдагы 2 жылдын аралыгында Кыргызстандын аймагында минералдык жер семирткичтерди чыгарган завод ишке кирери маалым болду. Тиешелүү келишимге министрлер кабинети тарабынан кол коюлган. Мындан улам заводдун биринчи этабы күзгө чейин ишке кирип, анда 26 миллион доллар каралган минералдык жер семирткичти чыгарган завод курулат. А экинчи этабында 234 миллион менен доллар менен минералдык жер семирткичтерди. Ал жерден карбамит чыгат. Ошол курулуш иштери башталып, 2 жылда уже түшүмүбүзгө берет деген ишенчтебиз. Бизден азотный удобрение деп коебуз, азот жер семирткич, карбамит чыгарылат. Негизинен мунун сырёсу негизинен көмүр, анан абадан алынган эме болот. Азот болот. Ошон эле себебинен фосфор калий чыкпайт. Бул негизги заводдордун бир багыттуу жумуштары болот. Мына өзүңүздөр билесиздер, ушул Россияда, Өзбекстанда, Казакстанда эле ар бир завод өзүнүн багыты менен гана минералдык жер семирткичтерди чыгарып келет. Себеби азот чыгарган жерден башка баардык комплекстүү баарын чыгарганга өтө мүмкүнчүлүк болбойт. Ошон үчүн бул бир завод азоттук жер семирткичтерди чыгарат, бир завод калий чыгарат, а бир завод фосфор чыгарып келет да. Быйыл айыл чарба өсүмдүктөрү өткөн жылга салыштырмалуу 4000 гектар жерге көбүрөөк айдалып, 1,232,000 гектарды түзгөн.
Акылай Маратова, Талант Ашыров, New TV. Ушуну менен берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.